Бүгүн 23 август. Алдыда көрүнүп турган Крипсон аттуу алма. Дагы бышууга бир ай уакыт бар. Бир ай уакыттан кийин терилет. Бул 20 жаштагы алма. Подвой бийик тез өсүүчү. Бийиктиги 5-6 метрге чейин. Мен сиздерге айтып жүргөн 400 килограммдан ашык бере турган алмалар ушулар. Дагы буйурса буга бир ай бою кара кочкул түскө ээ болот. Азыр кызыл түскө ээ болуп отурат. Дагы бир айдан кийин буйурса бул кап-кара кара кочкул түстөгү алма болот. Булар терилгенден кийин холодильникте май июнь айына чейин сактаса болот. Бышууга дагы бир ай убакыт бар. Достор, 10 сотук жерге мына ушундай бийик өсүүчү крипсон алмаларды 40 түп батырууга болот. 5-10 жылдан кийин, 5 жылдан баштап мөмөгө кире баштайт. Крипсон өтө тез мөмөгө кирет. 4-5 жылдан мөмөгө кире баштайт. Эгерде 10 сотук жерге эге турган болсоңуздар, анда 40 түптөн 400 килограммдан 16 тонна алма алууга болот экен. Математикалык эсеп. 16 тонна эмес, 10 эле тонна боло турган болсо, бул алмалар холодильникте жазга алып чыккандан кийин базарда 80 сом 100 сомдон сатылат. Мына достор, астына төгүлүп калган алма жок. Курт болгон жери дагы жок. Болгону өткөндөгү бир аз жамгыр мөндүрдөн залакасы гана тийген. Арман жазы жамгыр жады, чар-чар, чарым бөлүп салды тахтыр. Шолаң, ах шолаң алолосо, ынанганың ынагын мен улам карап сен тараптыр.